Москва полициясы шаардын жашылча жемиш базарларында иштеген 1200-дөй борбор азиялык жана кавказдык мигрантты камакка алды. Жекшемби күнү Москванын Бирюлево Западный районунда акыркы 3 жылдагы мигранттарга каршы чоң тополом болгон. Кагылышта 23 киши, анын ичинде 8 полициячы жараат алган. Тополомдун чыгышына орус жигитти кавказдык өңдүү бирөө сайып кетти деген каншаар негиз болду. Украинада козголоңчулар армиясынын колдоочулары жана ардагерлери Львов шаарында армиянын түптөлгөнүн белгилеп марш өткөрүштү. Аталган армия 71 жыл мурун түптөлгөн. Бул улутчул армия 2-чи дүйнөлүк согушка активдүү катышып, нацисттик Германия жана советтик армия экөөнө тең каршы күрөшкөн. Тих вояків, які боролися за нашу незалежність, про те, що завдяки ним ми здобули власне цю незалежність. Дүйнө жүзүндө мусульмандар Курман айтты майрамдай башташты. Курман айт майрамына карата Бишкекте биринчи жолу адал тамагаштардын жарманкеси өтүүдө. Уюштуруучулардын айтымында жарманке 15 октябрга чейин созулат. Ага адал деген тастык тамага ээ тамагаш азыктары, косметика жана дары дармектер коюлду. Иш чарага 30га жакын ишкана катышууда. Түркмөнстанда бүгүн малдын баасы былтыркы курман айтка салыштырганда 20% кымбаттады. Ауганстандын Борбор каласы Кабулда жана башка ири шаарларда курман айтка карата коопсуздук чаралары күчөтүлдү. Өлкөнүн ички иштер министри азаттыкка бир нече жанкечтинин чабуулуна бөгөт коюлгандыгын кабарлады. Грузияда негизги деген майрамдардын бири Светец Хавлоба майрамы белгиленип жатат. Бул христиандар үчүн өтө маанилүү күн. Ушул эле күнү Цхета шаарынын күнү Цхеттоба майрамдалууда. Бул күнү грузиялыктар эс алышат. Майрамдык эң негизги иш-чаралар 4-чү кылымда курулган чиркөөдө өтүүдө. Ал жерде Иса пайгамбар көмүлгөн деп айтылат.